мээримдүү ырайымдуу боорукер 99 улуу ысым сыпаттардын ээси жараткан Алла Тааланын ысымы менен баштайбыз. Анын сүйүктүү элчиси, акыркы пайгамбары, адамзат үчүн хидаяттын булагы болгон Мухаммед Мустафага салам жана салаваттарды айтабыз. Ассалому алейкум, Кыргызстан элим. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, кутмандуу куш убак кечиңиздер менен. Назарыңыздарды кайрадан орозодо түскөн көрсөтүүсү. Адаттагыдай эле сиздер менен бүгүн биз кадырлуу конокторубуз менен сиздердин үйүңүздөргө конокко келип, абдан маанилүү теманын алкагында сиздер конокторубуз менен маек курмакчыбыз. Бүгүн биздин студиядагы конокторубуз ислам каржылоо принциптери боюнча адис кеңешчиси Данияр Мамыров мырза. Ошондой эле Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын фатва бөлүмүнүн адиси Токтогазы уулу Бактияр мырза, кош келипсиздер студиябызга. Кандайсыздар? Жумуштар, орозолор кандай кетип атат? Бизде адатта алгач теле көрүүчүлөрүбүз менен саламдашып, амандашып алгандан кийин анан көрсөтүүбүздү баштайбыз. Сөз сизде. Буюрса, Кудайга шүгүр, жакшы эле болуп атат. Рамазан айы өтүп атат. Альхамдулилла, Кудайга, Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр ушул орозо күнүбүзгө жеткизгениңизге. Жакшы күндөр өтүп атат. Ушул орозо күндөрдө, ыйык орозо күндөрдө ушул жакшы теманы көтөргөнүңүзгө чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге. Бүгүн чындыгында бизде дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстанда дагы ислам каржылоо жана ислам экономикасы боюнча маселелер абдан актуалдуу темаларга айланды. Ошол себептен биз бүгүн Кыргызстандагы ислам каржылоо жана ислам экономикасы, анын максаты жана келечеги жөнүндө адистерден маек угабыз. Адистерге атайын кайрылып студиябызга чакырдык эле келип бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Деги эле биз ислам экономикасы деген максат деген сөз түшүнүк бар. Бул чындыгында пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн доорунан бери бүгүнкү күнгө чейин абдан момун мусулмандар үчүн, момун мусулмандын күнүмдүк турмуш үчүн абдан актуалдуу, өтө маанилүү маселе болуп саналат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чындыгында ислам Меккеден Мединага көчүп келип чакан болгон ошол Мединадагы ислам дөөлөтүн алгач курган күндөн тарта ошол жерде мамлекет катары өзүнүн экономикалык принциптерин, каржы булактарын, элдин жашоо шартына шартындагы айрым бир терс көрүнүштөрдүн бардыгын Куран жана өзүнүн хадистери менен жоюп, чыныгы нукура таза адал экономиканы, адал жашоо шарттарын момун мусулмандарга түзүп, аны мурас кылып таштап кеткен күндөн бери бүгүнкү күнгө чейин ар кандай кырдаалдарда жашоо шарт өзгөрүп, заман өзгөрүп, заманга жараша адамдардын кулк мүнөзү, адамдардын байлыкка болгон кызыгуусу өзгөрүп отуруп, капиталга болгон көз карандылыкты адамдар башкаларга күчөйтүп отуруп, бүгүнкү күндө дүйнөдө 7 миллиард адам болсо, изилдөөлөрдө ошол 7 миллиардка жакын адамдын 3 миллиардка жакын адамы күнүмдүк 100 сом менен алганда 140-130 сомдун тегерегиндеги өзүнүн кирешеси менен жашап, мындайча айтканда дүйнөлүк экономикалык институттардын изилдөөсүндө жакырлык деңгээлинде жана анан төмөн деңгээлде жашап келет. Ошондой эле 160га жакын 60тай дүйнөдөгү инсандар бүтүндөй дүйнөнүн байлыгынын 60% колунда кармап, башка мамлекеттерге жана фирмалар аркылуу, банктар аркылуу ошол өзүнүн капиталын дүйнөдө айлантып, мындайча айтканда капиталисттик системанын өзөгүн түзүп, ошону бүгүнкү күндө адамдарды ошол системанын ичинде жашоого мажбур кылып келе жатат. Буга момун чындыгында момун мусулмандар дүйнөдө дагы аз эмес, 2 миллиардка жакын мусулмандар бар. Ошол момун мусулмандар калкы ошол пайгамбарыбыздан калган мурасты улантып, кээде үзүлүп, кээде сүзүлүп, кайра мына акыркы 30 жыл 40 жылда жанданып, дүйнөдө ислам банктары пайда болду, ислам каржылоо
борборлору пайда болду. Адамдарда каржынын, пайданын адал пайда, адал киреше деген түшүнүк пайда болуп, олтуруп бүгүнкү күндө бул чыйыр биздин кыргыз күнөстүү кыргыз өлкөбүздө дагы ислам каржылоо жана ислам экономикасы боюнча түшүнүктөр, иш аракеттер, айрым банктарда ислам терезеси деген кызматтар, сервистер сунуш кылынып жатат. Биз темабызга кирүүдөн мурда өтө маанилүү бир нерсеге басым жасап, ошону тактап алып, андан кийин темабызды улансак. Алгачкы сурообуз Бактияр мырза сизге. Алла Таала Куранда пайызга акча берүүнү, пайызга буюм сатып алууну үстөк пайызга жана берүүнү жети чоң күнөөнүн катарына кошуп арам деп санаганы Курандан жана хадистерден билебиз. Мына ушул тыюунун артында кандай хикматтар, адамзат үчүн кандай бир пайда же аны ага моюн сунбай, көңүл бурбай койгон учурда анын кандай кесепеттери бар? Ушуга жооп берсеңиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулилля вассалату вассаламу аля расулилля. Сыйынууга татыктуу болгон Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга. Алла Тааланын саламы жана салаваттар болсун. Албетте, сиз азыр сөзүңүздүн башында айткандай эле ислам дини бардык жашообуздун бардык тарабын камтыйт. Бардык нерсе ислам дининде бар. Экономика, саясат жана башка. Албетте, ошол негизги принциптер Куранда жана пайгамбарыбыз хадисинде айтылган. Ошол сүткорлук туурасында айта турган болсок, Алла Таала ошо Курани Каримде ва ахаллаллахул байа ва харрама риба. Алла Таала соода сатыкты адал кылды, ал эми сүткорлукту арам кылды дейт. Ошондой эле сүйүктүү пайгамбарыбыздын хадистери бар. Иштанибу ассабаль мубикат. Ошо жети чоң күнөөдөн арылгыла, алыс болгула. Ошонун башында жанакы Кудай Алла Таалага ширк келтирүү болсо, ошонун арасында дагы риба деп айтат, акли риба деп айтат. Сүткорлук, ошо сүткорлук пайыз менен акча таап, ошонун артынан жашоо. Эми сүткорлуктун азыркы учурда мисалы алып келе турган болсок, түрлөрү өтө көп. Эң эле көп азыркы учурда эң тараганы бул үстөкү акча берүү. Бул ошо банктардан баштап ошол жеке адамдарга чейин. Жеке адамдарга чейин, орто жолдон жанакы финансовый кредит компаниялар бар. Ошондой эле жанакы кандай деп коебуз? Күрөгө ала турган буюмдарын ала турган адам компаниялар бар. Мунун баардыгы ошол принцип менен да жанакы акчаны берип сизге. Мисалы үчүн 1000 сом берип, 1100 сом, 1200 сом кылып кайтарып бересиң дейт. Бул ошол мунун баягы сиз айткан максатында бир даанышмандыгы, анын баягы толук Алла Таала билет болуш керек. Эмне үчүн бул сүткорлук арам экенин бизге ошо аалымдарыбыз түшүндүрүп бизге жеткен маанисинде, мисалы акча, акчаны кайра эле жасаш керек да. Принцип бул жакта ал адам дин баягы берип аткан, ошо карызга берип аткан адамдын максаты ошол карызга алган адамдын эч абалын сурабайт. Ал соода сатык менен кылабы, иш кылабы, же кандай бир жумушту кылабы кызыктырбайт ага. Ага ошол акча үстөгү менен кайтып келиш керек белгиленген мөөнөткө. Ошондуктан бул жерде ошол акча байлардын гана колунда айланып калбаш үчүн Кудай Таала арам кылса керек деп ушул аалымдар айткан бир даанышмандыгы да, бул бир эле бир даанышмандык. Анын хадистерде мындай акыреттик абалы кандай айтылат? Туура бул ошол Курани Каримде ошол сүткорлукту айткандан кийин ошо сүткорлуктун жазасын дагы өтө катуу Алла Таала ошо Курани Каримде сыпаттайт да. Мынчалык Курани Каримде мындай күнөө жок, рибадай катуу Алла Таала эскерткен. Эгерде ким ушуну рибалыкка, ошо сүткорлукка, пайызга акча берип, ошо менен шугулдана турган болсо, Кудай Таалага жана анын элчисине каршы күрөшкө чыкты. Согуш, каршы согушкан менен тең деген ошончолук.
мунчалык Алла Таала сыпаттаган эмес башка күнөөлөрдү. Зынакорлук болобу, ширк болобу, алар чоң күнөөлөр, бирок ушунчалык ошол Кудай Таала анын элчиси менен мындай согушка чыкты деген бир сыпатта сыпаттаган эмес. Бул жанагы биз айткан жети чоң күнөөнүн башында Алла Таалага ширк кошуу турат экен да. Демек ошонун бири катары ушул пайызга, үстөк пайызга акчалуу жана берүү, мындайча айтканда ошол экөөсү деңгээл жагынан бирдей эле оор күнөөлөр. Ширк, ширк кошуу дегенде дене боюң адам титиреп кетет эмеспи? Бул пайызга акча берүү алуу деле адамдын чыныгы мусулманды дене боюн титирете турган бир оор күнөөлөр катары сезилиши керек деп ойлойбуз да. Рахмат жообуңузга. Азыр эми биз ислам каржысы деген түшүнүк бүгүн пайда болуп атат. Ушул ислам каржысы деген эмне? Ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, анын каржылоо ыкмаларын пайыздык банктардан кандай айырмасы бар? Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллях, вассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахби ажмаин. Алла Таалага, ырайым Алла Таалага мактаалар болсун. Пайгамбарыбыздын ысымы менен, Аллахтын ысымы менен ушул ислам банкы термини негизи бул биринчиден 60-жылдан бери колдонуп келип атат дүйнөлүк деңгээлде. Биринчиден бул банк деген негизи шариатта сөз жок негизи, бирок азыркы учурдагы ушул адистер банк, ислам банкы деген терминди колдонуп келишет. Негизи шариатта банк эмес, ал жерде шериктеш уюмдар деп коет, шериктеш. Себеп дегенде негизги максат ислам принцип, ислам каржылоо принциптеринин негизги максат бул шериктешип кедейчиликти жоюу, мамлекеттеги кедейчиликти жоюу жана ошолор менен күрөшүү, кедейчилик менен күрөшүү жана ошондой камсыздандыруу жана медициналык камсыздандыруу деген ушундай максаттар коюлат да. Негизги максат пайда табуу эмес. Ошондуктан ислам каржылоо принциптери ар кандай ушундай ыкмалары менен азыркы күндө көп жагынан айырмаланып турат. Негизги айырмалар бул ушул акча түрүндө берүү эмес. Ислам банктарында негизги максат бул адамга жардам берүү, ошонун ишмердүүлүгүн алдыга алып баруу, анан өнүктүрүү да. Негизги жергиликтүү элге өнүктүрүү алып келүү. Ошондуктан ислам банктары товарлар түрүндө беришет, акча түрүндө бербей, ушу товар түрүндө беришет көбүнчөсүндө. Анан пайыздык акчадан пайыз алышпайт да. Алар көп түрдө акчаны келишимдин негизинде өз арада бөлүшүп, пайдасы табылса пайдасы бөлүшөт. Ошону менен банктагы кардардагы тобокелчиликти өздөрүнө бөлүшүшөт да, ошондон башкача айтканда. Ошонун себебинен эң негизги айырмасы ушул тобокелчилик эки тарапка тең бөлүнөт. Пайыздык банктар негизги максатта ал көп түрдө аларда пайда табуу болуп калып атат да. Анан ошол чындап эле элдик жергиликтүү элдин жагдайын, анын көбүнчө анын жагдайын сурап деле, билип деле убара болушпайт көп учурдачы. Ошон үчүн ислам банкы, ислам каржылоо принциптеринде адилеттүүлүк бар биринчиден. Ошол адилеттүүлүк ушул ыкмалары менен, туура жолдору менен, адал жолдору менен негизделген ыкмалары көп жерде ушундай жардам берет да. Демек ислам каржысынын негизги максаты ушул жакырчылыкты жоюуга багытталган бир шариаттык иш, каржылоо ыкмасы десек туура болсо да экен да. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз
бүгүн конокторубуздан ушул Данияр мырза жөнүндө кенен айта кетсек, Данияр мырза Малайзиядагы эл аралык UNICEF ислам каржылоосу боюнча эл аралык билим берүү борборун университетинен ошол жерден бүтүрүп келген. Жана бүгүнкү күндө дагы ошол Малайзиядагы ислам каржысы институтунун жана Орусия ислам каржысы эксперттер ассоциациясынын мүчөсү болуп, ислам каржылоо принциптери боюнча мамлекеттик жана жеке каржылоо мекемелеринде консультант кеңешчи болуп иштеп келесиздер. Кайрадан экинчи сурообузду эле ошол сизге багыттай турган болсок, Кыргызстанда азыркы күндө толук ушул ислам каржылоо принциптери менен иштөөгө мыйзам ченемдик укуктук базасы даярбы? Же ушул багытта мыйзамдар кабыл алынганбы? Ооба, жок десек болбойт. 2006 жылдан бери Кыргызстан көп кадамдары жасады ушул тарапта. Көп укуктук ченемдик мыйзамдар кабылданды жана банктар боюнча мыйзамдарды биздин көптүк ошол банкалык кодексте жана башка укуктук мыйзамдарда ислам каржылоо принциптери боюнча алар ныкмаларын, алардын терминдерин, андан тышкары биздин граждандык кодексте дагы кабылданган көптүк ушул ыкмалар, ислам каржылоо принциптерине ылайык келген ыкмалар, ошолордун келишимдери кантип түзүлөт, ошолордун баардыгы терминдерде киргизилип, мыйзам түрүндө кабылданган. Эми дагы башкадан карап кетсек, бул кадамдар азыркы эң башкы кадамдар да, андан тышкары дагы көп башка керектүү мыйзам, укук ченемдик мыйзамдар алдыда турат. Азыркы учурда Улуттук банк дагы даярдап жаңы мыйзамдарды кабылданып жатат. Ошол эле кардарлардын банк эсептери жүргүзүү боюнча мыйзамдары даярданып турушат. Негизи ушул мыйзамдар кабылдангандан кийин көп мүмкүнчүлүктөр, жолдор ачылып калат. Ушул тармактагы ишмердүүлүккө алып барганы жеке ишкерлер ачып ушундай иштетсе болот да мыйзам түрүндө. Рахмат. Дүйнөдө бүгүнкү күндө жанагы ислам өлкөлөрүнүн бириккен бир уюму бар. Бириккен ислам өлкөлөрүнүн аталышы ушундай бир уюм. Алардын жакында эле Бишкекте адал стандарттар боюнча атайын окуу программасын өткөрдү. Ошол жерге биз катыштык. Ал жерде ошол адал стандарттардын стандартташтыруу механизмдерин алып карай турган болсок, эгерде бир нерсенин адалдыгын тастыктоо үчүн аны ошол мындайча айтканда тарелкаңызга салынган эттин адалдыгын аныктоо үчүн анын тээтеги малдын жеген жеминен, ичкен суусунан, алган вакцинасынан, каралган жайынан, анан алып келип касапканага алып келгенге чейинки процедуралары, касапканада алып келип союдагы исламдык эрежелер, андан кийин этти алып чыккандан кийин этке кандай мөөр басып атасың, мөөрүңдөгү сыясы ошол пишевой болуп саналабы, же химиялык уу кошулмалар барбы, андан кийин бышырылганда үстүнө дагы кошумча бир нерселерди, даам бергич, жыт бергичтерди кошкондо эмне менен жумшартасың этти дегендей кылып, акыры сенин табагыңа алып келип салганга чейинки жолу бүт каралып келип туруп, анан адал деген бир ресторандарга бериле турган болсо, анан адал сертификатын берүү жагы каралат экен да. Ал эми биз банктарды ушул эле мындай принцип менен алып карай турган болсок, бүгүн ислам каржылоо терезелери банктарда Кыргызстанда болсун, башка өлкөлөрдө болсун ачылып жатат. Жада калса ишмердүүлүктөрүн жүргүзүп, сизге муздаткыч же болбосо башка нерселер зарыл болгон болсо, ошону бир дүкөндөн башка жактан барып сатып алууңузга сатып алып өзүнөн кайра сизге сатып атат да. Мени ойлондурган маселе ошол ислам каржылоо ишканасынын мекемесинин капиталы анын жанындагы кожоюн болуп эсептелген башка банктын капиталынан, мындайча айтканда пайыз менен иштеген банктын капиталынан куралган бир мекеме болуп
болуу ыктымалы бар да. Эгерде ушундай болуп пайыз менен иштеген банктын капиталынан куралган болсо, анын ишмердүүлүгү шарыятта кандай каралат? Бул муфтиятта фатва жагында сиздерге ушундай суроолор келдиби? Бул баягы ошо ислам принциби менен иштей турган мекемелердин, ишканалардын ошо талабында ошол капитал дагы адалдан болуш керек да. Бул баягы пайыздык үстүк акчадан табылган капитал болбошу керек. Ошондуктан ал дагы маанилүү да, толук бойдон болуш керек. Анан мен баягы Данияр мырзанын айткан сөзүнө мен кошулуп баягы дагы айткым келип турат. Кыргызстан ошол СНГ өлкөлөрүндө ошол ислам принциптерин каржылоо боюнча алдыда бир топ чоң жумуштар жасалды. Ошол өкмөттүк деңгээлде да. Анан бул сөзсүз түрдө ошону кабыл алып, ошону иштей турган эл дагы болуш керек да. Биздин эл дагы ошонун мүдөсү болгон, талабы болгон. Ошондуктан ал бизге, биздин коомчулукта ошол сиңип кетип баратат. Эмне үчүн? Башка банктар дагы ошол терезени ачканга кызыктар болуп атат. Себеби кардар дагы ошол соода ишин ислам принцибине ылайык кылайын деп атат. Анан көп адамдар бизге келет, келип мындай суроолорду узатат да, башка банк менен ошол ислам принцибинде иштеген банктардын айырмасы эмне? Натыйжа бир эле болуп атпайбы дейт. Биз айтабыз, натыйжа бир болгон менен анын бара турган жолу эки башка. Ниети, максаты. Ниети, максаты жана ишке аша турган жолу. Мисалы, кадимки банкта сиз мына бул стаканды ала турган болсоңуз, барып үстөкө мына акча сурай турган болсоңуз, банк сизге күрөөгө бир нерсени алып, акчаны колуңузга берет. Сиз стаканды кийин барып стакан аласызбы, машина алып аласызбы, дагы же башка бир уюм ала аласызбы, кызыктырбайт ал. Ал эми ислам каржылоосунда ал айтат келген кардарга: кардарым, сен эмне аласың? Мен трактор алам. Макул, жакшы. Тракторду алып, ал өзү сатып алып, кайра ага сатат. Бирок ал койгон ошол үстүнө койгон акчасы бул коет. Себеби бул коммерциялык уюм да, бир пайда көрөйүн деп аткан ишкана. Акчасын коет дагы мөөнөтүн узартып сатат. Тигил адам убакыттан утат, банк болсо бул акчасынан. Анан натыйжасы бир болгону менен ошондой ишке ашкан жолу ар башка. Ыкмалары башка да. Ыкмалары башка. Кайрадан эле ушул суроонун уланышы сизге биринчи. Ислам каржылоо принциптери менен ишмердүүлүк алып барыш үчүн банктардын жана башка ишканалардын булактары кайсы жол менен негизделиши керек? Жана ал уюмдар мына бул өзү кардарга да, кардарга да бир талап коюшу керек да, ошол талаптар жөнүндө айтып кетсеңиз. Ооба, туура. Негизги булактардын адал жолунда болушу бул эң чоң талап. Негизги азыркы дүйнөдө дүйнөлүк шарият стандарттары бар. Ошол дүйнөлүк шарият стандарттарда жазылган, жакшы түшүндүрүлгөн ушул адал жолу менен табылган булактар болуш керек биринчиден. Бирок бул пайыздык банктарга жолду жабып койбойт. Мисалы, пайыздык банктар деле ошол өздөрүн тапкан пайдасынан деле терезелерин ачса болот да. Негизги ошол булактарын тазалаш керек. Булактарын ошол арамдаштырылган капиталдан ажыратылып, анан ошол капитал, ошо тазаланган капиталдан анан ошол булак болуп эсептелет. Ошондон анан ислам каржылоо терезесин ачса болот, же бөлөк бир мекеме, ишкана ачса болот, исламга туура келе турган. Бул эң негизгиси да. Бирок кээрки Кыргызстанда эми негизги ишканалар финансылык, ушул ислам финансы каржылоо боюнча сабатсыздыктан көбүнчө ошол адал эмес капиталдан баштап алышат. Ошонучу ошону мен эскертип кетет элем. Бул аябай
керектүү нерсе да адал жолунан булактар болуш керек биринчиден. Анан талаптарды кардаларга да чоң талаптар коюлат. Себеп дегенде кардалар биринчиден өз карыз алган бул бүткүл мусулман элдеринге бул фарз да, бул милдет. Туура жолу менен карызды убагында төлөп берүү бул пайгамбарыбыздын эле хадистеринде айтылган карызды туура жолу менен ошол өз убагында төлөп берүү бул чоң нерсе да. Эми кээ бир учурда биздин ушул Кыргызстандагы финансылык сабатсыздыктан элдин көбү ушул финансылык сабатсыздыктан көп кыйналып калышат. Кайра кайтарып бере албай, карыздарын кайтарып бере албай. Ошондуктан дээрлик бардык кардарларга чоң талаптар коюлат. Биринчиден ошол алган кредиттен ал туура жолу кетириш керек. Биринчиден ал адал ишмердүүлүккө кетириш керек. Мен ошону сурайын деп аткам да. Мен кардармын, мен барып туруп коомчулукка ушул нерсени дагы туура жеткиришибиз керек да. Мен кардармын, ошол ислам каржылоо борборуна бардым дагы мен бир ичимдик заводун курамын деп долбоорумду көтөрүп барсам ал мага бербейт. Туурабы? Бул анткени бул ислам каржылоосу адал жолдорго гана каражатын инвестиция кылып салат. Туура. Мына ушул нерселер жөнүндө да айта кетсеңиз. Туура, эми негизги ушул талаптар боюнча, жана дүйнөлүк шарият стандарттары боюнча Кыргызстанда укук мыйзам, ченемдик мыйзамдарда көбүнчө бизде ошол ишмердүүлүгү, кардардын ишмердүүлүгү арак чыгаруучу жана башка аракка колдонулуучу продукция чыгарылбаш керек биринчиден. Андан тышкары ошол чочко этинин производствосуна колдонулбаш керек. Андан тышкары жанагы оюн зоок майсер деп коет шариятта. Майсер ушундай кумарканаларга жана брокерский баягы контуралар бар, ошондой адамдын андан сырткары дагы окуп калдым, адамдын ден соолугуна зыян келтирүүчү азык заттарга дагы уруксат берилбейт дейт. Бактияр мырза, бизде азыр чындыгында эле сиз өзүңүз айтып өттүңүз, Кыргызстан бир топ башка өлкөлөргө, СНГ өлкөлөрүнө салыштырмалуу ислам, негизи эле исламдык кайсы гана маселе болбосун, Кыргызстан кудайга шүгүр алдыда экен да. Бул ислам каржылоо ишмердүүлүгү жагынан да Кыргызстан алдыда дедиңиз. Бирок бизде адистер жетиштүүбү? Алар сиздер менен Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен кандай өңүттө кызматташат? Адистерди кантип даярдап атышат? Ал өтө назик маселелер бар бул жерде. Албетте, бул жерде бул ошол мыйзамдык тарабынан биздин ушул улуттук банк жоопту да. Анан улуттук банк аябай бир топ ушул окутуу иштерин ошол жүргүзүп келатат. Жакынкы аралыкта дагы биз көрдүм ошол эл аралык жанакы стандарттарды чыгарган жанакы АЙОФИ деген мекеме бар. Ошол эле башка ушундай дүйнөлүк эл аралык деңгээлдеги тажрыйбасы чоң адамдарды келип башка банктардын өкүлдөрүнө дагы ушул ислам каржылоосундагы окутуп атат. Албетте Кыргызстанда азыркы учурда мындай эки жакты тең, мисалы экономика жагындагы ислам принципин дагы окута турган азырынча жок. Мунун көбү ошо сырттан окуп келген Данияр мырза окшогон жигиттер. Анан ошону менен биргеликте бул жакта курстарды окуган адамдар да. Анан биздин баягы банктар деле ошол ислам принципи иштегендер деле өзүнүн деңгээлине жараша башташ керек да. Анан баягы бир жерде турбай башташ керек. Башташ керек. Ошондуктан бул азыр 2006 жылдан бери башталып атпайбы? Бул аябай чоң кадам да. Ошол ушул принциптерге киргизген адамдарга, аракет кылган адамдарга Алла Таала ыраазы болсун. Себеби альтернатива дагы болушу керек. Себеби каржылоо. Анан мен дагы бир эмеге токтолгум келип атат.
ислам принципи же, эка, мисал үчүн исламдын аты атылып атпайбы кээ бир банкта? Анан адамдарда ушундай бир түшүнүк келет. Ушу ислам десе бир бүт нерсе бул бекер болуш керек. Алгандан кийин кайтарымсыз болуш керек деген адамдарда мындай бир түшүнүк жүрөт дагы деле. Мындай бул баягы азыр айтылбадыбы? Карызга алгандан кийин карызды берүүгө аракет кылыш керек. Ал бирөөнүн укугу, бирөөнүн талабы. Биздин коомчулукка ошол нерсени дагы айтышыбыз керек болуп атат. Сен алгандан кийин аны качып кетпейсиң. Бул дүйнөдө да качып кетсең, акыретте дагы бересиң. Ошондуктан жанакы шейиттин канчалык Кудай тааланын алдында собу чоң, бирок эгер карызы болсо, ошо карызы кечилбейт экен да. Шейит болгон күндө дагы. Күндө дагы. Ошон үчүн исламда мындай эреже бар. Алла Таала менен пенденин ортосунда болгон укук, милдеттерди бул кечиримдүүлүккө негизделген. Ал эми пенделердин ортосунда болгон мамиледе бул кечиримдүүлүккө негизделген эмес. Ыраз. Бул адам сөзсүз кечириш керек. Бул дүйнөдө ыраазы болуш керек. Антпесе кечтиги дүйнөгө барганда кече албайт. Ошондуктан жоопкерчилик. Алдыңбы карыз же буюмду алдың, ошону убагында төлөөнгө аракет кылуу керек. Анан азыр коомчулукта суроолор бизге да келет, бизге көп келет. Баягы ислам каржылоосунда дагы мындай рычагтар болуш керек да. Себеби адамдын нафсиси өзү ушундай. Убагында төлөш керек деген баягы акыны убагында төлөбөй калат. Төлөбөй калса эмне болот деген да суроо туулат. Бул адамдын өз эркине койсо бир жылдан кийин төлөйбү, эки жылдан кийин төлөйбү, узарта берет. Ошондуктан ал жакта дагы ушундай принциптер бар. Эми бул ошол исламдык каржылоосу бул бир эле мазапка негизделген эмес, бул төрт мазаптан алынган. Кээ бир мисалы алардын иштери, иш аракеттери бир банк бир мазапка негизделген болсо, а башка принциптери башка бир мазаптарда мындай чогуу биргеликте алынган эмеспи? Данияр мырза, мен азыр биздин убактыбыз чынында кыскарып баратат. Могу акыркы суроомо кыскача жооп бере кетсеңиз. Негизи ушул ислам каржылоо тармагы жана жалпы мусулман элинин байгерчилик улам өсүш үчүн коомго жана экономикага пайда алып келиш үчүн Кыргызстанда дагы кандай өзгөрүүлөр болушу керек ушул ислам каржылоо багытында? Сиз Малайзияны көрүп келдиңиз, Түркияны көрүп келдиңиз, ошолордун бир корутундусун кыскача айтып кетсеңиз, биз кайсыл дагы максатыбыз кандай болушу керек? Негизги менин оюмча ушул бизде мамлекетибизде ислам каржылоо принциптерин бир гана банкалык системада эмес, бүткүл ушул каржылоо системасында Кыргызстандын тышкы карыздар бар. Ошол тышкы карыздарды пайызга албай, анын ушул ислам жолунда алуу жолдорун табып алса эң жакшы болор дейм. Ушул биринчи кадамым дейм да. Ушул ислам каржылоо принциптери дүйнөлүк эл аралык ислам банктары бар, андан тышкары башка мекемелер бар. Алар деле азыр уже ушул ислам каржылоо принциптерин билип калып, ошол жолдорун сунуштарып келип жатышат мамлекеттерге. Андан тышкары ушул биздин адистерди даярдоодагы жаатында мамлекет чоң салым кошуш керек менин оюмча. Мамлекет ушул адистерди даярдоо максатында мамлекеттик окуу жайларда ушул программаларды ачып, адистерди даярдап, диний жагынан деле эмес, ушул экономика жагынан деле эки жааттан ушул даярдаган адистерди даярдаса эң жакшы кадам болот эле дейм да. Себептен азыр ушул жетишсиз болуп жатат адистердин, билимдүү адистердин, жана ушул эле улуттук банктын ичинде деле шарият илимдерин билген аалымдар жок. Ошолор деле улуттук банктын ичинде отуруп ушул кеңештерин берип туруш керек менин оюмча. Негизги ушул, анан мындан тышкары дагы бизде ушул муфтияттагы саясатын баягы ушул тармакта да өзгөртсө дагы жакшы болмок эле дейм да. Баягы муфтияттагы фатва бөлүмүнүн ушул тармактагы адистерин көбөйтүп, ушул тармактагы ишмердүүлүгүн чоңойтсо аябай чоң
пайдалы келетиле дейм да келечектеги ушул биздин коомчулукка. Рахмат. Бүгүнкү темабыз боюнча сиздин айтар акыркы сөзүңүз. Мен ошол Данияр Мырзанын айткан сөздөрүнө кошулам. Бизде ошол колдошубуз керек бул тармакты бардык жагынан. Ошондой эле мен ошол биздин Катардагы жарандардагы жоопкерчиликке чакырат элем. Бул баягы бирөөнүн акчасын алып иштеткенде туура, максаты туура иштетип, алып максатсыз иштетип коюудан алыс болуп, өзүбүздүн тикелей максаттуу алган багытта алган акчабызды иштеткен болсок, ошондо биз бир ийгиликке жетебиз. Ал эми алып алып тойго же болсо бир башка нерсеге максатсыз иштетсек, анда биз экономика эч кандай пайда алып келбейбиз. Өзүн дагы башканын дагы абалын оңдобойт. Бүгүнкү күндө ушул үстөк пайызга акча алып той өткөрүп жана башка иштерге жумшап жатып жатканыбызга карабастан мамлекетибиз болсун, жеке жарандар болсун, эч бир өнүгүп алдыга чыгып кеткен бир эмелер жок да, жарандар жок. Мунун баары бир Кудай Таала убада кылганда анын берекесинин дагы алып коёру ачык көрүнүп турат ушул жерде. Туура сиз айтканда бул эле дүйнөдө ошонун баягы залакасын, канчалык зыянын көргөн адамдар бар. Себеби алардын баягы башталган иши туура эмес. Баягы аттын ээрине кышык отуруп алгандай эле кышык башталган. Ошондуктан келиңиздер, альтернатива бар, туура жол бар. Ошол туура жол менен ишибизди баштайлы. Урматтуу кадырлуу мекендештерим, менин Кыргызстандык бүткүл момун мусулман бир туугандарым, жалпы эле мекендештерим, бүгүнкү күндө ушул биз касиеттүү Рамазандын ичинде отуруп, Рамазандын сабактарына ушул Кыргызстандагы ислам каржылоо маселелерин, ислам каржылоого эмне үчүн келишибиз керек деген мааниде, деген максатта ушул үстөк пайызга мындайча айтканда процентке акча берүүнүн алуунун арам экендигин ар бир мусулман мекендешибиздин жан дүйнөсүнө, жүрөгүнө киргизүү максатында бул нерседен качуу, бул нерседен алыстоо деген түшүнүктү жеткирүү үчүн ушул теманы ачып отурабыз. Устаз айтып кетти өзүнүн сөзүндө, эгерде кимде ким ушул нерсени аят хадистердин бар экендигин, Алла Тааланын эскертүүсү бар экендигин, арам экендигин билип туруп ушул ишке кирген болсо, жараткан Алла Таалага жана анын элчисине согуш ачуу менен барабар болгон өтө оор күнөөлөрдүн бири деп устазыбыз өзүнүн сөзүндө айтып кетти. Демек биз канчалык улуу максаттарды койбойлу, анын максаттын пайдубалы жараткандын ыраазылыгына шайкеш келбесе, жараткан ыраазы, жараткан Алла Таала ыраазы боло турган жолго дал келбесе, ал иште берекеси дагы, куту дагы, бейпилдиги дагы жан дүйнөгө келе турган болбойт экен. Бул нерсе бардык биздин чөйрөбүздөгү коомчулуктагы көрүнүп аткан көйгөй. Азыр кайсыл жакка айылга барсак, башка жакка барсак, тойго акча алдык эле, тигил паланча корпорациядан мынча пайыз алдык эле, ошону төлөш керек, тиги уйду сатыш керек, торпок сатыш керек болуп эле ошол өзүңдүн адалдан тапкан нерсеңди кайра эле ошол арам максатта алган ишке жумшап, биздин элибиздин жалпы статистикадан алып караганда экономикасынын, экономикабыздын бечел болуп баса албай, алдыга жылалбай, өрүшкө кете албай жаткандыгыбыздын бирден бир себеби дагы ушундандыр. Буюрса келечекте бүгүн биз козгогон маселе дагы өзүнүн баралына келип кемелине келгенде ислам каржылоо чыныгы шарятта белгиленген камкордукка, мээримдүүлүккө, бир туугандыкка негизделген ислам каржылоо ишмердүүлүгү жолго коюлса, кудай буюрса ар бирибиз каалаган максатыбызды жаратканын ыраазылыгына шайкеш келтире ишке ашырып, ошол эле учурда өзүбүздүн турмушубузду оңдоп, башкаларга дагы камкордук көрүп, жардам берип, карыздарыбызды ошол каржылоо борборлоруна алынган карыздарды убагында устаз айткандай кайтаруу менен дагы бул маданиятты дагы биз акыры келип бир түптөп алдыга жылдырышыбыз керек. Ошондо гана ал каржылоо мекемесинин дагы иши өнүгөт, алдыга жылат. Бизде карызды төлөө маданияты дагы жолго коюлса деген тилек. Кудай буюрса кайрадан сиздер менен эртең ушул сааттарда эфирде кайрадан абдан дагы кызыктуу
маек үстүндө көрүшөбүз. Кадырман мекендештерим, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Түнүңүздөр бейпил болсун, орозоңуздар кабыл болсун.